Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер! Биз Төрөбай Кулатов айылдык аймагынан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, биз бүгүн Төрөбай Кулатов айылдык аймагынын Кереге Таш айылынан чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге дагы бир жакшы ат Мухаммедден сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Мухаммедден суроолорду берип, мүнөздөмөсүн сурап, сиздерге жеткирип өтмөкчүбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай ат болду, чогуу көп болуп маалыматын сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Мухаммед, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Саламат. Ат сатууга коюлду буюрса. А, буюрса. Бул башка убактары бир башкача ат экен. Эми аттын жашы канчада болду? Жашы 7де. 7 жашар. 7 жашар. Төрт асый, асыйга казыктары таза, туяктары. Туяктар таза. Эшик эмелери жок, үч туяк ак экен аттын. Эми породасы кандай болот? Породасы кара байыр эле. Кыргыз жылкысы элеби? Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу аттын? Жоош, такага жоош. Такага, колго жоош мингени. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60 такага калат да, 1,60. 60тын тегереги. Кайманаты барбы аттын, жокпу? Аты Байтору деп койгонбуз. Байтору деп коюлган. Байторуну эми мындай бастырчы, чаткаяктарыны, алды аркасын байкайлы. Мына, чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Байтору кайманатындагы ат экен, туугандар. Байторуну кайтар эми. Байтору улактарга салындыбы? Улагы бар. Галасы жакшы. Топко жакшы, жыйынга. Жакшы. Галага жакшы. Кандай жыйындарда кимдер чапты эми, ошолор тууралуу кичине айтып өтөлү көрүүчүлөргө. Жакында эле алдым улак. Баары өзүбүздө улан деген палвандар бар. Ошолор бир эки чапты. Жакында алындыбы? Улагы жакшы экен, текшердик. Улагы текшерилди. Эми жамгыр жаап атат, кыскартат окшойбуз. Палвандар чапкан, улагы текшерилген. Улагы жакшы. Сорундарга салдыбы, салбадыбы? Кандай сорундарга салды эми ат? Бул өзүң көрүп жүргөн эле ат белең, мурун биле белең? Жок, билбейт. Бир акем алып келип берген. Кайсы жерден келген? Кальмиондон. Түбү? Кальмиондо. Кадамжайдан. Кальмион. Кальмион. Байтору деп койдуң. Улактары барбы, баягындай чабылган эмелери? Видеолору бар улак. Кызыккандарга жөнөтүлөт улактарын сурагандарга. Тээп тиштеп баягындай Жок, андай адам. Жок. Жаман адаты жок дедиң. Мындай бир кое берсек болобу атты? Болот. Бир узатып, уяктанбы, буяка бир жеңилдигини, буроолорун көрсөтсөң. Кийик го бу жаныбар. Кайтарып туруп жогоруга кайтарчы эми. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар, атты. Байтору кийик экен. Бул башты таштабайт экен а, баягындай чапканыңда дагы ат жүгүргүсү келип, мындай учкаяк ат экен, туугандар. Оозу сал катуураак окшойт а. Болду. Көп чаппай эле коем, болду. Ат көрүнүп турат. Оозу сал катуураактай да. Эми Байторунун баасын айтчы, Мухаммед. Байторунун баасын 3000 доллар деп коюп. Кайы бар. 3000 доллар, сүйлөшүүлөр болот. Номерлериңи айтайын. +996 менен. +996 222 78 78 00 91. 00 91. WhatsApp иштейт, э? WhatsApp иштейт. Анда, Мухаммед, соодаңа береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Рахмат. Саламатта калыңыздар, мына Байторуну колдон чыгарбаңыздар, туугандар.